Ооба, бул минимум 500 000 төлөш керек. Ушуну до конца ана жака алып чыкса, кенен эле жол болот да, полноценный жол болот. Мына кара, мына отун гана. Ким эле МАП? Равшан мырза, могу эмне деген бул? Бүгүн алдырабыз ушу. Жок, эмне үчүн мурда алдырган жоксуңар? Бир комнаталар бар, 11 квадрат Шартыбыз метр. жок деп жашайбыз. Соода кылдырганда бери чыкканда Бу жерге чыгат да? Машина өтө албай калат да. Машина өтө албайт, скорый өтө албайт. А, туалет мынакей. Үйдүн ичине курсун да туалет. Зачем? Официалдуу да кайрылдык, приемго жетпей, скорый менен пробканын айынан больной өлүп калган учурлар болду. Ошолорду бир карап берсеңиз. Макул. Анан жазда бир 2-3 айдын ичинде кошумча 250 кроватьке ылайыкталган дагы больница ачып атат, роддом. Анда мындан дагы сотрудник дагы көбөйөт, келген бейтаптардын туугандарынын баарынын саны дагы көбөйөт да. Ошол сизден суранып, врачтардын атынан бул жерди бир жакшылап карап берсеңиз. Хорошо. Азыр мына жакта бир көчөбүз бар. Бир көчөнү карап өтүп туруп, анан айланып сизге келебиз. Макулбу? Бул жакта. Сиз бул жакта болуп туруңуз. Жүрүңүз. Иш көп, сиздин ишиңиз көп. Так, Сооронбек Калматович Өзбекстанга чыгып кетти, билесиз да? Мындай бак тарактарга кеттик. Так, труба бар экен. Так. Могу бактын эле эскилиги жетип калыптыр. А, бул бакты алып туруп, могу кара, страшный да жолчу, страшный, могу карачы. Мулабы эртең, Замирбек Башевич, эртең могу жолду жапканда опять ушул жактан каттайт да. Билесиз да, бул жак. Наркы больницага кеткен жол односторонний туда. Могу менен чыгып атты да машиналар. 4 ай бою ушул жол менен катташты да. Мына караң, мына. Олар бир сыйра карап, могу жолду расширение кылайлы, карачы. Даже айылда мындай жол жок да. Равшан мырза, Даша. Кайсы көчө бул? Таджикская көчөсү. Таджикская. Бул азыр элдер да сурамады деле. Ушул жерди асфальт кылып берсин. Биз 50гө 50 кылсак болот, бирок акчабыз аз деп атат. Мейли, жетишинче топтой берсин. Так, муну расширение кылыш керек экен да. Ошо. Я. Мына чалып атышат как раз ушул боюнча. Да, көтөшчү. Чыксын көчөгө. Көтөшчү, чыгың. Мына тажик көчөдөн келе атабыз. Көрдүңүзбү моуну? Мына жолдун акыбалын карасаң. Кечээ 4 ай ушул жол менен катташты элдерчи, 4 ай. Ай. Просто уят да, жигиттер. Прямо центр. Буну элдер да шагыл жаткызып турушту өздөрүчү. Бирок күчү жетпей калды кийин. Күнүнө маршруткалар айдап бияктан. Ооба. Азыр биз мына Монуеваны ачканга бул жерде машина жүрбөй калды да. Ооба. Мен бул жол менен далай каттадым да. Далай каттадым. Тияка салып алып, анан муну односторонний кийин кайтып бул жака бурулуп. Ушул жолду могул жерден бир карап берсек. Азамат Каныбекович, барсыз да, э? Кадастр барбы? Так, могул жерден баштап кара. Мне кажется, ушул жерден баштап чыккан го дейм, мына бурчтан баштапчы. Могу бурчтан баштап те жол көчөгө чыккан Монуева. Могу жерден баштап те эмеге чейин чыкканда кара, жолду почти могу жактан бир 3 метр чыккан. Мына караңыз эле. Бул жакта кийин сол жагында Мына. азыр. Мына. Мына көрдүңүзбү? Мне кажется, мына. Ушул жерде мынау чыкканбы дейм да. Эгер ошону до конца этип Монуевага чейин алып чыгып, бул чоң эле жол болуп калат да. Ушуну караш керекпиз. Эме, Равшан мырза, сиз МАП. Замирбек Башевич, сиз кадастр. Адилет, сиз, Азамат Каныбеков, сиз чогуу мону карап бергиле, макулбу? Могу жолду асфальтка киргизебиз быйылчы. Асфальтка киргизели, эми бул жерге лоток не обязательно, же лоток керек болуп калабы? Я. Мына көрдүңүзбү? Мындан баштап чыкканбы дейм да, бурчту көрдүңүзбү? Кадамдаңыз эле могу жерде. Мына. Эме. 3 экен. Мына көрдүңүзбү? Ушуну до конца ана жака алып чыкса, кенен эле жол болот да, полноценный жол болот. Көрдүңүзбү мына? Мына кара. 9 метр. Я. 9 метр, 10 метр жол болот. Мына видишь, 9-10 метр двухсторонний жол да бул. Мына кара, бүт мына чыккандан олар бардыгы. Жолду почти что жок кылып коюшкан. Мына кара. Биякта незаконный пристройкалар бар ошо. Чайкана куруп алган мына жагына, столовый кылып аларды. Биз бир жылы текшергенибизде документациясы жок болуп чыкты эле. Ну все, быйыл текшеребиз эми, быйыл карайбыз. Мына караңыз жолдун акыбалын. Олар бар тетиги үйдүн створунан. Замирбек баевич, көрдүңүзбү? Көрдүм. Жок, булар чыгып кеткен я. Ооба. Расширение кылып, тазалап, асфальтка киргизели быйылчы. Жок, булар предписание бересиңер, пока бузбайсыңар орозо жичи. Предписание берип, орозо чейин тийбегиле, орозодон кийин мына көрдүңүзбү мына? Мына. Мына ушундан баштап чыкканда мына. Мына ушул тетиги жана бурчка чейин до конца чыккан. Мына көрүнүп эле турбайбы, мына тротуарда турат, кара. Жол да широкий да. Буяк уже жол широкий. Могу киоск эмне болгон киоск экен? Просто эле карачы. Иштебейт. Алып салыш керек. Алып салгыла. Бүгүн алып салгыла, макулбу? Мына жолду карагын. Так, ананчы жигиттер, могу жолду да эме бактарда бир сыйра формовка кылып, татына кылып оңдоп коелу, э? Могу кара, мына чирип уже 150 жыл болуптур могуга, кара. Атың ким эле сенин? Эшманбет. Эшманбет. Мына карачы, курттап кетиптир байкуш. Ну, эмне кереги бар эми бактан, карасаң? Просто ичи мына көк болуп калыптыр. Я. Кооптуу болуп. Эртең жакыр чыгылат, кара. Могуларын да бир сыйра кара. Могу теректерди калтырып, формовка кылып койгула, макулбу? Так, бүгүн эретке келтирип, мага видео отчет таштайсыз. Түшүндүңүз да? Так. Ушул жол менен далай пробкада турдум да менчи. Тияк жок, жол жок. Тетиги үйдүн эмеси кандай болду экен, могучу? Я. Мына көрдүңүзбү? Мынау экен да, шеф. Мына көрдүңүзбү, мынакей? Мына эски застройка ушул, көрдүңүзбү мынакей? Канча метр? 7 метр бекен, вот мынакей эски застройка тетиги да чыгып кеткен, көрдүңөрбү? Мына. Мына. Мына кара, мына незаконный стройка. Ушундан баштап кетиш керек экенбиз. Ошондо до конца сонун болуп расширение болот жолчу. Мына көрдүңбү, эски застройка тетигине турат. Мына могулардын баарын алыш керек. Мына кызыл тротуарда отурушат. Кара, могулардын баарын алыш керек мынакей. Тетиги талды, Эшманбет. Көрдүңбү талдарды карып. Ай. Мону кара, могу эмне деген здание, эмне деген бул капа? Я. Отунканабы? Мына кара. Мына отункана. Ким эле мап? Равшан мырза, могу эмне деген бул? Бүгүн алдырабыз, шеф. Жок, эмне үчүн мурда алдырган жоксуңар? Кара, мына жол, мына карачы мына. Мына бактар тиги могуну уборка кылдыргыла, түшүндүңбү? Олардын баарын алдыргыла. Көрдүңүзбү, булардын баары чыгып кеткен мына кара. Олар тротуардын үстүндө отурат, могулар да тротуардын үстүндө отурат. Бүгүн ченеп, Азамат Каныбекович, бүгүн могунун баарын ченеп, коюп беребиз. Коюп берсеңиздер, линия застройкасына пока бузуштун кереги жок. Орозо бүтсүн. Жакшынакай кылып предписание берип коесуңар. Мынакей эски застройка көрдүңүзбү? Тетигине турат. Кадамдаңызчы тетияка чейин. Ай. Вот видите, мына ушу 8 метр баары жолдун акысы, моларчы. Жол, тротуар, лоток, зеленый зона кандай сиз жакшыбы? Ушул жердин кварталы комитетинин төрайымы. Ушул канча жылдан бери ушул көчөнү суранып келет. Анан булар 50гө 50 акчабыз жетпейт, 30 пайызын биз кылып берели деп. Болду, 30 пайызын кыл. Бакытбек жетигенибиз бесплатно кылып беремин деген А, сиздан суранч ооба. Розанын кызматы. Болду. 1 километр кечип берсеңиз. Сиздан суранам. Макул. Канча акча бар элде? Канча акча бар? Мына көрдүңүзбү мына? Азамат Канович, көрдүңүзбү мына? Мына бүт баары мына чыгып кеткен, кара мына. Мына могу үйдө чыккан, тетиги мына эски застройка. Көрдүңүзбү? Бул жерде эртең жаан жаасачы баткак болуп жатып калат да моякча. Эртең тияк мону үй асфальт болсо бүт могу баткак чыгат ошол жаккачы. Так, бул жер более-менее порядок, а? Же ушу менен чыгайлыкпы до конца, азыр больницага кирип коюп. Я. Жок, муну көрүп коербуз, шеф. Анан мына Узгенский көчөсүнө бир түшүп койсок жакшы болот эле, шеф. Жок, мынабу Шакировага параллельный жакта бир көчө бар болчу. Демократический. Эй, ошол көчө бизге важный көчө да. Чекерек басып алга, жигиттер, чекерек. Больница дүкөндөрдү алып бергиле дейт. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Саламатсыздар, саламатсыздар, кандайсыздар? Ай, карайлы, жүрүңүздөр, жүрүңүздөр. Мына жакта домдорду бир карап берип койбойсузбу? Мейли, азыр больница. Азыр мыналар эскертти ипотекага деп. Суу каптап, бүт сарайларыбыз, домдорубуздун алдынан бери уже көзөйүн деп атат. Булардыкыны былтырдан бери заниматься эттик ипотека менен. Анан беш дом полный согласие бергенде, бир 10дой адам унабай койду. Унабай коюп, кыйла бир жыл каттадык биз. Келип түшүндүрүү иштер жүргүзүп. Эми азыр алар унады деп атышат булар. Унады деген менен 90% унады. Анан бир беш адамдай унабай атат. Жок, агай, унабаган. Көнбөй атат десең, э? Көнбөй атат, эй. Болуп атат да. Бир комнаталар бар, 11 квадрат Шартыбыз метр. жок деп жашайбыз. Ошолорго Жалгыз, кыйын көп да. балалуу, Силерге ооругандар. жакшы шарт түзүп берип атпайбы, бир комнат квартирада, ичинде туалет, ванна, Ой, кухня. баары. Бул жерде общежитие. Общежитие бар, алты общежитие бар. Агай, биз бир эле свет менен отурабыз. Ошол Монуевадай общежитиедачы. Монуевада да Тупту ошондой. жылуулук бар. Буда жылуулук эчтеке жок. Толук эле ушу неме. Свет. Полный бардак бияк, э? Акыбалды кара. Буларда шеф, бирөөсү да унабай койсо, ипотека келишим түзбөй коет экен да. Могу эмне болгон здание я? Стройкалар булар. Все, давайте эметкиле, алгыла. Так, Забирек Башевич, мону контролдоп карагыла. Архитектор каякта жүрөт? УМС кана, карама оны. Мына. Толкун каякта жүрөт? Толкун. Дастан, мону көрдүңөрбү, Забирек Башевич? Анан неме проход. Мону алып, ооба, мону кара, мына кара, мону карагыла, кара, мону карагыла, полный буларды алгыла, тазалагыла, макулбу? Ай. Так, могу эмне болгон зданиялар? Кара, эски я. Туалеттер, ака. Мына ар бир эки домдун ортосунда мындай бир туалет бар бирден. Булар эски туалет. Ушул жака чыгышат. Агай, мына үстү Кары жактан кутаңдар бар. суу келип каптаганда, Анан мына сарай. ары беттеринен бери өтөт. Мына сарай, ошо кладовкасы элдики. Мыйзам. Ай. Айланып, мына үстүдөн келген суу. Ай. Мынанын алтылары, мына караң, домдордун бүт суу каптап атат, агай. Ай. Мынаны караң, үйдө мынадан кеткен жаракалар бар ичинен. Үйдүн ичинен карасак, мынанча жарака кеткен. Ай. Буларды Мына караң. эми бул жарабай калып турат, совсем эскилик жетип. Ай, булар эми бул кереги жок эме экен да булар. Я. Алып эле салыш керек го да. Я. Колдонбойт деле экен, бузуп салыш керек экен. Аварийный болуп калыптыр, бир аз көтөрүп баягы. Ооба. Так. Ушул жерде кимге поручение берсек болот? Шумкар колунан келет, а? Шумкар. Ай. Сен колуңан келет. Мончу кара. Азыр кана жанагы мап. Мына турат. Сиз жанымдасыз. Так, Абдуалиевич, чогуу могул жерге келип туруучу, могулар бүт элдер эгер макул болсо, мына кара, почти могу кара, качсаң мына. Кара, мына аварийный экен да, бүт баары, карачы, бул эртең элдерди басып калат. Тетиги эме таптаза кылып тазалап алып, нар жакта пристройкалап, дворлорун тазалап берели. Бир 5-6 машина шагылтып, тегиздеп, сонун кылып, макулбу? Анан кийин уже неме менен Мына ай. мына жерде Муну оңдосоңуз эле ошол. Мына сарайда тоок баккандар бар, ит баккандар бар, жайы менен жаткан атабыз, агай. Ай. Түшүндүм. Түшүндүм, ооба, түшүндүм. Бул жерде только под снос үй куруш керек да булардычы. Я. Ооба. Могу дагы общежитие да? Ай. Биз азыр ипотекага өткөн жума кат жөнөттүк уже бул боюнча. Мына могу здание чыгып кеткенби дейм да, тет бурчтан баштапчы. Ооба, мына кара. Ай. Ооба, мына кара, наркы, хотя бы наркы стур менен кетсин. Макулбу? Так, могу жакта бир сыйра карап берип койгула. Мына кара. Ассаламу алейкум. Ата, кандайсыз? Жакшысызбы? Сиз жакшысызбы? Ай. Так, Замир Бекбаевич, мына пристройканы алгыла. Түшүндүңүзбү? Ай. Вопрос. Ай. Ай. Могу маселеде бир сыйра карап, могуларды тазалап, туалет, эми булар керек да, сыртта да туалет, а? Ай, түшүндүм, болду. Шарт жок экен бул жерде. Шарт совсем жок. Бул жерде канализация бар да. Эчтеке жок. Жок, өзү канализация өткөн да. Бар, бурчта бар. Бурчта былтыр жасаган водоканал канализацияны. Могу пристройканы алгыла, Дастан. Эме каякта жүрөт жана Толкун? Көрүп атасыңарбы? Ай. Могу решетканы алдырмай, жолду ачтырып койгула, а? Ай, караңла. Я. Канча төлөйт ушулар? Айынабы? Бир айгабы? Мага такта бергиле. Толкун каякта жүрөт? Толкун. Толкун Абсадарович. Толкун. Могуну мага такта бериңизчи, канча төлөйт экен айына. Макулбу? Ооба, бул минимум 500 миң төлөш керек. Так, айтыңыз, доктор, эмне кылыш керек? Бизде ушул жерде пробка болуп, проблема болуп атат да. Ай, анан кум койдурбаңыз, анан койдуруп коюптурсуз да. Койдурбай коюлбайт, биз территориянын аркы ички тарабы. Азыр эми азыр адам жок. 1-2 сааттан кийин жүрүш не болсо. Столовыйлар. Мына убагында Улутуганын менчиги болгон экен, кийин приватизация болуп. Так, могулар биздин жерде турабы? Муниципалитетпи? Жок, больницага эмес, больницага эч кандай тиешеси жок. Ай. Я. Ай. Могуларды бир сыйра баарын, документтерин текшерип бергилечи мага. Я. Эмелер ушука келет да, больницага. Ай. А тетиги бурчтан баштап мояка чейин полностью карап бергилечи мага, макулбу? Булар сизге карабайбы жер? Жок, эч кандай тиешеси, бизге ички тарабы. Каналдын боюна курган буларчы. Охранный зона куруп алышкан, документ жасап алган. Шашлык, пышак, бүт бүтүндөр больницага. Ай. Могуларчы? Булар сиздикиби? Ну, жагы биздики. Ай. Анан аркы жанакы айтып атканда бизге тиешеси жок да. Анан жана айттым эле, мына приемный бул жерде, ушул жерде пробка болуп, мына ушул жерде өтүш больной. Өтүш. Бияк өткөн невозможно да? Так. Буяк каналдын бою му, э? Канал бар да. Каналда. А, мына көрдүңүзбү, мынакей. А, мынакей. Бул бизде кайсы канал бул? УАМ, а? Бул да Баткозго карайбы? Биз азыр могу Тажикский могу көчө да. Жана тет жакта айттым, а, чыгып кетиптир деп. Все, анда могунун документтерин карагыла. Эме, ким? Кадастр, архитектор карагыла. Сабирбек Башевич. Могу до конца карайлы, тетиге чейин. Кара, жол ачылат экен, могу соң бул бактарды тигип, жашына кылып, тротуар кылып салайлы. Көрсөтүңүз, доктор. Да, эмне маселе? Бүгүн балдар тактап чыксын. Ну, мыналар эми совсем эле уят, кара. Ооба. Кара, могулар совсем эле уят. Кара, могу тротуарда турушат экен да баардыгычы. Я. Биякта тротуар жок. Ай. Анан эми мунун территория муниципальный, биз карайбыз да больница. Ай. Ушул жерлердечи Ай. сотрудниктердин жардамы менен. Ай. Бу совсем эле жарабай калыптыр булар. Я. Мыналар азыр ушундай турат, жабык. Ай. Соода кылып турганда бери чыкканда Бу жерге чыгат да? Машина өтө албай калат да. Ай. Машина өтө албайт, скорый өтө албайт. Все болду, түшүндүм. 80-жылы курулган здание, Шымач. Бир да капитальный ремонт болгон эмес экен. Былтыр 300 миллион акча бөлүнүп берип, азыр ремонт башталды. Ай. Сейчас бүтөйүн деп калды оорукана. Ай. Биздин ооруканада былтыр 57 миң больной жатып чыкса, ошонун 20% шаар тургундар. Калган 5% Жалал Абад, 5% бош. Так, азыр мону бат бат баскылачы, жигиттер, бат бат. Тез тез. Замирбек Башевич, азыр могу здание боюнчачы сиз өзүңүз келесиз. Так, мапты аласыз, кадастр, архитектура келип полный тактагыла. Охрана зонасы тем более каналдын боюнда экен, кара. Эртең күндүзү да, эртең менен күндүзү келип кеткиле, столдон коет дагы, жол тосулат, совсем жол калбай калат. Так, акырын түшүндүрүп, предписанияны берип, азыр орозо ичи тийбейсиңер, орозодон кийин алып туруп, акырын бүт бүзүп алып, тазалап, эметип коелу, сонун кылып, парк сыяктуу кылып, бактарды тигип коелу, макулбу? Тетиги зданияны да көргүлө, тетиги зданияны көргүлө, макулбу? Ошол легкий конструкция кылынган здание. Көрүшөт балдар. Анан могул жерчи, мыналарчы? Ошо иш жеринен эмне? Иә. Муниципалдык окшоп, сыртта турат. Ассалам алейкум. Здоровье болгон больницаны текшерип кетет. Ушулар полный менчик да, больницанын ичи. Ар кандай аптекалар. Жанагы Ош көчөдөгү, Сабирбек Баевич, мектептин жанындагы зданиялар эмне болду? Полностью документтерин карап чыктык, алар красный экен. Соттошот экен. Жок, аны баштагыла, эртең башта уже эмете бергиле. Аны тротуар тууралуу соттоштун кереги жок да алар менен. Өздөрү деле сезип атат. Так, ну хорошо, муну карайлы, документтер, иә. Полностью ушу менчикке өтүп кеткен. Анда сиздин дагы жардамыңыз керек болот бизгечи, Нурбек Сүйүнбаевич. Анда больницанын жааматы, юридический жагын карагыла, карап туруп, кандай кылабыз? ГосАкт берилип кетсе, каким образом ГосАкт берилип кетти? Кайрылганбыз бир нече жолу. Кайрылгыла дагы, кайрылгыла, ооба. Нурбек Сүйүнбаевич, кайрыл, эметкиле, каттарын даярдагыла. Анан келип кадастр менен, архитектор менен мэрия келип карайлык, предписание берели. Укпаса, анан чараны көрөбүз да. Хорошо, все, башка маселе жок, э? Жок, башка. Давайте. Сот следствиянын кереги жок, явно тротуардын үстүндө отурат, мектептин соц объектинин ичинде отурат. ГосАктты мыйзам салганда муниципалдык жана МИП беле сиздики, муниципалдык ипотекалык ишкана, предприятие болобу МИП? Ошонучу мен мындай анализ кылып көрдүм да, буларыңыз коммерческий эле экен да, под прикрытием мэрии экен да. Ушунун бир уставдарын карап чыгып, керек болсо чыгарып салыш керек булардычы, себеби под мэрия деп эле көп льготалар бар экен да булардачы, а фактически жумуш жасагандары мындай эмерээк экен да булардыкычы, сомнительный экен да. Мен байкап көрдүм, булардыкычы приобретениясы земельный участков, анан договорлору, баардыгы мына. Мен сомневаться этип калдым да, бир карап чыгышыбыз керек экен мунучу. Так, могу алгыла, мону алгыла. Так, могу немеде турабы, кадастр? Документи жок мында. Кадастр, архитектор, көрдүңүз да. Вот эти бурчтан баштап бүт алдырып коелук, тротуарын тосуп алыптыр. Мына туалет, көрдүңүзбү, Равшан мырза? Мына туалет, мына туалет, мына көрдүңүзбү? Тетип үйдүн столуна чейин бузгула. Туалетпи могу? Мына туалет мынакей. Үйдүн ичине курсун да туалет, зачем? Так, могуну алгыла полностью. Так, могу деле пристройкабы? Иә, алгыла. Могу контейнер алынсын, көрдүңөрбү? Ана жолдун боюнда жол жок, тротуар жок. Мына кара, мына, мынакей, кара, могу эч бул тротуарда турат да могулар. Карачы, мына, Азамат Каныбекович, тротуарда отурабы? Мына явно тротуарда отурат да, эч бул эменин кереги жок бугачы, суд, следствие кереги жок, тротуардын үстүндө отурат. Ал бул предписание бергиле, ал бузушсун, тазаласын жолду. Мына кара, мына кара, эл эме менен келатат. Могу турникелерди алдыргыла. Могу эмне болгон бактар эме, Равшан мырза? Могу эмне болгон бактар? Калтырабыз бүгүн. Могу турникелерди дагы калтырабыз. Мына створ тетиги болуш керек, э? Мына кара, мына баардыгын тазалагыла. Так, Замир Баевич, өзүңүз контролдон, түшүндүңүзбү, карап, полный алгыла. Мына могу сразу комплекстүү могу көчөлөрдө карап кетиш керек, макулбу? Мына караң, мына совсем чыгып алыптыр мынакей. Могу да чыгып кетиптир мына. Ооба. Мына кара, бардакты карасаң. Мына могу бурчтан баштап до конца тазалаш керек мына. Мына көрдүңүзбү мына? Мына. Могу жерден баштап, мына бурчтан баштап, мына туура. Кадастр, архитектор, көрдүңүзбү? До конца тетиякка чейин, больницадан чыккан жолго чейин таптаза кылып эки бетин алгыла. Макулбу? И биягын деле карап кое бергиле өзүңөр. Азыр биз тетиги көчөгө түшөлүбү, Шакированын параллельный көчөгө? Демократический түшөлү, э? Мына кара. Тротуар жок, эчтеме жок да, карасаң. Могу карасаң, уят эле. Равшан мырза. Могу карасаң, уят эле. Городпу? Я. Городпу? Ооба. Э, айылда мындай жок да, карасаңыз, айылда мындай жок, эй. Мондай здание любой айылга барыңыз эле жок. Все, шеф, понял. Алдыңыздан чыгып, мына аякты да бир көрүп. Көрдүм, эже, көрдүк, көрдүк. Көрдүк, азыр молардын баарын алышат, эже, көрдүң, а? Мына тетиги пристройка, молар бүт баарын алыш керек. Түшүндүңүз да? Мына пристройкалар, булар полный таптаза кыласың. Берип чыгабыз. Ооба. Аа. Моларды көрдүңүз, э? Бул азыр могу көчө барып тетиге Монивага кошулат азыр. Бул жерден барып туруп жанагы здание бар го, жаңы түшкөн. Аркадан түшөт. Аркадан түшөт, э?